Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касымалиев, жана Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчук кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасында жайгашкан достук көзөмөл өткөрүү пунктунун жана электрондук өткөрүү пункту инновациялык долбоорунун ачылыш аземине катышты. Министрлер кабинетинин башчысы россиялык тарапка достук көзөмөл өткөрүү пунктунун реконструкциялоо кошкон зор салымы үчүн ыраазычылык билдирди. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касымалиев чек ара өткөрүү пункттарындагы көзөмөлдүн эффективдүүлүгүн жогорулатуу жана убакытты кыскартуу, соода ишмердүүлүгүн жөнөкөйлөтүп, мамлекеттин жана бизнес коомчулуктун убактысын жана каржылык чыгымдарын бир топ кыскартаарын белгиледи. Өз кезегинде Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчук Кыргыз Республикасы Россия Федерациясынын ишенимдүү өнөктөшү жана союздашы экенин белгиледи.